Bugün biz yaşap çatkan dünya gün sayın özgörüp çatat. Mınday ıkçam özgörüler bütkül adamzatka canı talaptardı koyuda. Albette dünya koğumçuluğunun bir bölügü olgun Kırgızstan'dağı mına mınday olku solku zamandı başından geçirip geled. Mına uşunday cağdayda biz ıkçam ıngaylaşıp canı şartlardı kavul alıp oşonu menen birge algan bağıtı ızdan cazbay önügü yolundan taybay aldığa umtuluğunun hareketini görüp kelebiz. Bağrı barıp karajatka takalgan uçurda biz, eldin tölegön salgı menen bağcı alımdarın suuk koldorgo tiygizbey, tuura tak jürgüzülgön fiskaldık ekonomikalık sayasatıbızın natıjasında içki düng produksiyanın gölömü 1 trilyon somdan aştı. Ikçam iş hareketibizdin akıbetti kaytıp, mamlekette ösüü tempi jogoruladı. Özgöçö кырдаал болобу, же тез жардам болобу, же коргонуу күчтөрүбү, же айыл чарбасыбы, айтор бир катар тармактардын эң башкы муктаждыгы болгон тиешелүү техникалар менен камсыз кылып жатабыз. Өткөн жылда өзүңүздөр билесиздер, орун алган куралдуу кагылыштардан кийин баткен жерге бизди калыбына келтирүүгө берген убадабызды аткарып, социалдык объектилер менен турак жайларды бардык шарттары менен кошо толук куруп бердик. Андан сырткары бир катар шаарлардын инфратүзүмүнө өзгөчө көңүл бурулуп, парктар, жолдор, эс алуучу жайлар, таза суу жана башка курулуштар дагы аяктап жатат. Үстүбүздөгү жылы маданият жана спорт тармактарын четте калтырган жокпуз. Китепканалар, кинотеатрлар, стадиондор оңдолуп, эл аралык футбол академиясынын филиалдары ачыла баштады. Бул иш аракетибиздин баары Кыргызстандын социалдык экономикалык жактан өнүгүшүн шарттай турган тармактардын материалдык базасын жакшыртууга багытталууда.